анын өсүшү үчүн негизинен түрүү малдардын башка өлкөлөргө сатылуусу менен байланыштырып жатышат. Арпа, мака бар жогу кымбат болду. Ошонун негизинде биз кымбаттатып келдик да. Чек ара посту, пункту жок. Такталбаган жайлардан мал жандыктары өтүүсү байкалып жатат. Контрабандалык жол менен чыгарылып кеткен жандыктар жок. И в Черновае самая низкая цена у нас наблюдается 380 и на баранину, и на говядину. Кудайды 50%, ал эми мен этти биз 100% камыстырууга мүмкүнчүлүгүбүз бар, ошо буласынчы. Иштүүдөгү жылдын 1 январына карата 100 000 башка жакын жылкы, 375 000 бодо мал, 1 миллион 155 000 майда жандык жана 1 миллионго жакын үй канаттуулары катталган. Облыс аймагында 29 асыл тукум статусу ыйгарылган фермалар катталган. Алар Кара Суу районунда 14, Кара Кулжада 7, Ноокат районунда 2, Өзгөн районунда 4 жана Чоңалай районунда 2. Акыркы күндөрү эт баасынын кескин өсүп кеткендиги бүгүнкү күндүн негизги темасы болуп жатат. Биздин негизги милдетибиз болуп, айыл чарба жана үй жаныбарларынын жугуштуу ооруларын алдын алып, алардан алынган продукциялар менен калкты таза азык-түлүк менен камсыздоо болуп эсептелет. Бага биздин түздөн-түз таасирибиз болбосо дагы өзүбүздүн оюбузду айтып кетүүгө уруксат этиңиздер. Баанын өсүшү үчүн негизинен түрүү малдардын башка өлкөлөргө сатылуусу менен байланыштырып жатышат. Бирок биздин жүргүзгөн анализибиз боюнча облус аймагынан 1560 баш ирими үздү мал, 16272 баш майда жандык жана 6 баш жылкы башка өлкөлөргө сатылган, чыгарылган. Ал эми бизге башка өлкөлөрдөн 2748 баш ирими үздү мал, 252 баш майда жандык жана 239 баш жылкы башка өлкөлөрдөн бизге импортолуп алынып келинген. Бул цифраларга таяна турган болсок, малдын башка өлкөлөргө сатылышы эттин баасына таасир этпеш керек эле да. Баалай у нас 420 на баранину и 420 на говядину. В Араване 450-450, в Карасу 450, на Акате 400-430 на баранину, в Узгене 400-420 на баранину, в Каракульже 450-450, и в Чоналае самая низкая цена у нас наблюдается 380 и на баранину, и на говядину. Мы произвели расчеты по стоимости затрат при выходе 1 килограмма мяса. Это мы отработали с убойными цехами. Практически по всем районам затраты одинаковые. Там и патент ГНС, там и санэпидстанция, там справки ветеринаров. Расчеты мы все эти подготовили. При необходимости мы вам официально отправим. Удельная доля затрат там практически небольшая. От 25 до 35 сом. Это уже идет при реализации затрат продавца в розницу. 1 ноябрдан баштап эт продукцияларын сыртка чыгарбоо боюнча бүгүнкү күндө достук көзөмөлдө өткөрүү жайынан жана башка көзөмөлдө өткөрүү жайында толугу менен токтотулган, эт продукциялары чыккан жок. Чек арадан көзөмөлдө өткөрүү жайларынан башка жактардан дагы чек арадан баардык райондор бүгүнкү күндө көзөмөлдө. Айрыкча мына акыркы убактарда маалымат түшкөн болчу. Кызылкыя багытында Төмөйүн айылынын аймагында ушундай мыйзамсыз чыгуу деген. Ал жакка биз көңүлүбүздү бурдук, ал жакта эч кандай бүгүнкү күндө контрабандалык жол менен чыгарылып кеткен жандыктар жок. Чек арачылар толугу менен көзөмөлдөп турат. Жалал Абад областында Баймак, Аксы, Алабука жерлерде 4 өткөрмө жайлар жана чек ара посту, пункту жок. Такталбаган жайлардан мал жандыктары өтүүсү байкалып жатат. Азыркы күндө биздин ыкчам бажы менен түштүк батыш бажысынын биригип оперативдүү топ түзүлүп, натыйжасын жакын күндөрү көрөбүз. Азыр штаб иш жүрүп атат. Ал жерде башка жергиликтүү финполициядан жана райондук милиция органдары менен кошо иш жүргүзүп атат. Негедир бизден ала турган кардарлар тирүү боюнча алганда ошого басым коюшат экен. Сиз өзүңүз бүгүн мисалы биз ар бир баарды көтөргөндө мындай информация болду, ушул туура
kitabı Rusya'dan da gelip başlattırıldı. Tura. Şeref Kırgızistan halkının Özbekistan'a satıldı. Koçlar böyle. Tura. Yeme Rusya'da bol Bağcı Sayız'ın halkağında bolğunduktan Rusya'dan jakşı paroda alıp maldarda alıp gelip bu yerde argındaştırıp jana talap oşonday eken kardarlardan eksport kılıp jürgön işkerleri menen jeke sülöşkönüzdü aytkan bizdin maldardın sapatı menen Rusya'nıkın argındaştırıp köbeytip jakşı parodalar kılıp eksport bağıtında iş alıp barıp atışkan bile. Bırak 2020 yılında 569-90 негизинде азыр убактылуу чектөө киргизилди. Ал кишилер эми бул жакта малдарын калтырып турушат экен. Россиядан келсе дагы все токтоттуң. Ооба. Абсолютно мына токтоду. Бизге кандай экономический выгода жактан айтпайсызбы? Или Biz trilyon mal satkanda, bu cilde daha bir sene aitpaya geçtim. Biz de şöyle özünde maldan trilyon bayağı töl beri duran maldan gövüt kedetten. O zaman o zaman eski alıp elimden doy. O eski alıp dur bizde şu biz yani ekonomik sıcaktan biz yet türünde satkanımız bizge bir top ekonomik al fayda verdi. Buna sebebi de yanda biz yani buna ben zaten ait kategoriyim. Yetti biz o şovlası var olduğunu özümüz 50% kana hapis peşleteyiz de. Demek biz başka caktan da ele et alıp duramız. Import. Şundayla biz kamsız bulundum da bir yılda biz bu da 50% alemi memen yetti biz 100% kamsızlığa mümkünçülük yüz var o şovlasınca. Maldın sanına kırağında hazır. Öztürgün. Şundan bu yerde biz mümkün buluşunca et türünde salkanımızın bizge ekonomik alıp payda üretti. Da, bizim Respublika boyunca 6 tane bu boyun etsek, 7'ni restre girgen de. Onun için bir ile bizde Oşobulası'nda, bir ile Özgön Dögül, Bağız Soyucu Cahiyoz girdi. Oşan'da ile daha informasyon katara ait benim, Oş şağrında yani ilgerki et kabinatından bu boyun etsek, şu restreden ötkün. Bunlar arkulu soyulup, eksport yasası oladı. Mümkünçülük vardı. Kaçan Aktay. Aktayt eğer mal tınımsız gelip dursa, tınımsız uşol sekiştir dursa, andaygin uşol bugünkü soyulgan maldın eti tınımsız uşol lögünü satıka çıkıp dursa, şunda bahsi düşür. Bunu bardığımız için ekonomik ve elementar meseleleri bar düşünürüz de. Cevap olsa, Cönüköy Tilmin'in aykanda, samolyot kaçan özün aktay. Samolyot eğer asmanda uçup dursa oğan aktay. Al aeroportta tursa, al özünüz aktav etti. Бул да жумуш да ошо сыякта болуш керек да. Мен фермермин, ушу неме тоюп башталгандан баштап бар жок кымбат болуп келди да. Пресс, жем, арпа мен дыйканчы тилинде эле айта берейин. Арпа, мака бар жогу кымбат болду. Ошонун негизинде биз кымбаттатып келдик да малдарды дагычы. Анан кийин кошумча болуп бул сыртка чыгып кеткени дагы мондой болуп кетти. Азыр эми Sizler сразу антимонополия келип туруп азыр 400'ге түшүр десеңиздер, али палканын эки учу бар да. Азыр түшүр десеңиздер биз кандай кылабыз да? Мисалы үчүн мен Ахмат Жанеке билет, Букабагадан биздин мына акимдерибиз билет, Букабаган. Мен кандай кылам да? Биздин аркага кетип аябай кыйналып калабыз. Ошол жактарында ойлош керек да. Вот сизге окшогон фермерлер, мына тажрыйбасы бар фермерлер Малдын санын көбөйтүү боюнча баягы коллективдүү ишке барыш керек дегенде баягы кооперацияга барыш керек болуп атат. Антип менче болбойт. Тоюп чүйгө караганда ошто көбүрөөк камдаса болот. Илгери баарыбыз эле чөп чыгарып чоңойгонбуз, билебиз колхоз совхоздордогу чөптөрдүн баардыгын. Бизден түндүккө ташып, түндүктөн кайра бизге түштүккө ташыганда убакыттар болгон ошол убакта чөптөрдү биз анда кичинерээк эле кесибиз бар да. Бизде Ош областында Эттин баалары баягындай өзгөчөлүктөрү ортосунда айырмасы дагы чоңураак жер болуп калыптыр. Мисалы үчүн чоң алайда 380 сомдон болуп атса, мисалы үчүн кара сууда 470-480 сомго чейин жетиптир. Бирок мына бир акыркы эки күндүн ичинде 10 сомго, 15 сомго ылдый түшүп атат деп атышат. Мен дагы кечээ өзүм да кыдырып Өзгөндөгү абалды көргөнчө ошол мал союлган жайды көрөйүн деп баргам, көрдүм.
Bir en bu bayağı tirüley maldı başka Özbekistan'a çıkarıp jatkanda bağları götürülgön degen bala objektiv nerselerde aytıp atışat. Бирок менимче бал рынок мәсен шартында жашап атканда бул нормальный эле көрүнүш да. Бирок эми бал элге эттин баасы көтөрүлүп атканда бул кыйынчылык болот да, эл айтып атат, эл эме баа неге көтөрүлүп атат дегендей да. Бул проблеманы чечиш үчүн мен өзүм оюмдагы айттым. Буну такыр башкача бул чечпесек болбойт. Себеби мени баанда коопсуздандырганы бул малдын башы саны өспөй эле ошол эле бир типте турат окшойт, турат экен да акыркы жылдарда. Кээ бир жерлерде азайып кеткени. Эми мисалы үчүн биздин Кыргызстан үчүн мал кайра өзүбүз багып аткан малга караганда эки эсе көп мал кайра башка өлкөдөн алып келинип атат да. Ошон үчүн буну бизди мынау облус администрацияда мен ойлоп атам, бир сөзсүз бир топ түзүлөт. Адистерден мына ал чарбасын, мал чарбасын жакшы билген кишилерден топ түзүлүп, бир 3 ай убакыт кетер деп атам. 3 айдын ичинде облус боюнча бул программа түзүп чыгышыбыз керек. Кайсыл райондордо, 1-2 райондун ортосунда болобу. Анан баягы өзү этти алып келип, мына сатып алуучуларга дүкөндө болобу же касапта болобу, муну дагы бир иретке келтириш керек болуп атат.